Ала Тоо ак калпагын кийген кезде аскасы көк асманга тийген кезде мен дагы жолго чыгам, таңды тосо кучактайм, ой кырларын нурга кошо, улусуң кыргыз жери нурдан бүткөн, сулуусуң кыргыз жерим ырдан бүткөн. Биз бала кезибизден ушул Рыспарды Кадыров, Калыбек Тагаев, Түгөлбай Казаков, Токон Эшбаев, Бабарашан Тургунбаев, Жолболду Алыбаев, ушулардын ырларын угуп жүрүп, биз булардын колунан окуп алсак дагы, окугандай эме билим алып калдык да. Себеби биз ушулардын ыры менен, бизди ырлары менен, чыгармалары менен бизди сугарып койду да. Анан ушуларды көрүп, ушундай чыгармачыл инсан болсок же болбосо ушундай бир чыгармалар жазсак деген бир үмүт артып, ошонун артынан сая түшүп алып жүрчүбүз да. Эми бүгүнкү күндө карап көрсөк, эми чыгармачылыкка биз дагы аралашып, убакыт деген ушундай нерсе экен. Биздин деле мезгилибиз ошолордун курагына, ошолордун убагына жетип калды деп ойлойм да. Анан айтаарым, ушул аралыктарда бүгүнкү күндө кыргыз элине ушул азыр мен атын айтып кеткен инсандар жана башкалары кошулуп туруп, улуу инсандар, бизден улуу муундар элге аябай ушул сонун чыгармаларды жазып калтырды да. Булардын чыгармаларынын ар бири өзүнчө бир оригиналдуу, өзүнчө бир өзгөчөлүгү менен бааланып жатат да. Ошонун бирине эле алып карасак, азыр Рыспай Абдыкадыровдун чыгармаларыны дагы кайрадан жашап жатат да. Ошо аткаруучулар, кийинки ушул Рыспайдын темасына кайрылган инсандар көп да. Көрсө, жакшы чыгарма ар дайым аны жок болуп кетти, анан ырдалбай калды деген нерсе бул туура эмес экен да. Жакшы нерсе ар дайым жакшы боюнча калып, ошол боюнча элге кайрадан ырдала берет экен. Тап десең оны татайын, дартымды ичке катайын, ашыгын күткөн жолугу ай болуп, ай болуп тоодон батайын, ай болуп, ай болуп тоодон батайын. Дем берген ичтен жашырын делбирин сага башырдым, өзүңдөн таптым байланыш. Өмүрдүн алтын казыгын, өмүрдүн алтын казыгын.